Мынакей, бүгүн колубузга дипломду алчу күн болду. Бир ай мурун тапшырдык элек ошо визажист, стилист окуусуна. Канчадан бери негизи өзүмдү, мен табиятымда ошо бирөөнү боеп, өзүмдү боегонду аябай жакшы көрчүмүн, бирок бое албачумун да. Убакыт сааты чыкпай эле, мынакей, биздин эң сыймыктуу ушу Даткайым кызыбыздын колунан ушу билим алайын деп келгениме өтө кубанычтамын. Ушу АНБ учебный центрине дагы чоң ыраазычылыктарыбызды билгизип кетсем болот. Бул жерде башчысы Чолпон Шериковна өтө маданияттуу, өтө билимдүү, өтө адамгерчиликтүү эжекебиз. Бул мен бир эле макияжда эмес, бул жерде мен бровист болуп бүттүм, маникюрду да бүттүм. Өзүм үчүн бир салон ачсамбы, Кудай буюрса, өзүмдүн бир мечталарым бар. Анан өтө чоң ыраазычылыкты билдирем ушундай Даткайымга жолугуп калганыбызга, ушундай мугалимге терең ыраазычылык. Макияжды да буюрса үйрөндүк. Чоң рахмат силерге.